Эски бирге жүргөн палбандар ушулар. Абаларыбыз Аманбай палбан абабыз. Ассалому алейкум, достор, Улуттук спорт Ютуб каналынын катталуучулары жана жалпы эле улак күйөрмандары. Достор, бүгүн биз Жалал Абад жергесинде, Доскона айылындабыз. Бул Доскана айылында легендарлуу, өз доорунун жылдызы, атактуу Аманбай палбан абабыздын үйүнө келдик. Аманбай палбан абабызды менден көптөгөн улуу муундагылар, Россиядагылар, талаа түздө жүргөндөр көп суранды: «Барып Аманбай палбанды видеого тартып кел, өткөн окуяларынан өз оозунан сурап», — дегенинен улам эки үч жолу байланышып, мына бүгүн убактын таап келдим. Балдарына рахмат, ушул аяш уулдарына рахмат, бүгүнкү күнгө бизге ушундай бир жакшы күндү уюштуруп берди. Ошондуктан, достор, биз менен бирге болсоңуздар. Бүгүн абабыздын өткөн кеткенин эске салып, өзүнүн илгерки эл оозунда айтылып жүргөн окуяларын өзүнөн сурап билип берген аракет кылам. Жанында отурган Анарбай палбан абабыз. Бул эки абабыз бирге үзөңгүлөш болуп, ушул Орто Азияны чогуу кыдырып, айлап, улак чаап, кыргыздын намысын талашып, ушундай бир атак даңктуулукка жеткен кишилер. Ассалому алейкум, Аманбай аба. Алейкум ассалам. Жакшы отурасызбы? Рахмат, жакшы. Бүгүн сизди издеп келип калдым, илгерки атактуу. Рахмат келгениңерге. Балам деп. Анан сизди ушу өткөн кезиңизди эске салып, бир суроолорду берип, мына эл оозунда жүргөн жооптор. Кудай кааласа, айтып берем алым жетишинче. Эми, балдар, илгери уруш убакта Генералиев деген болгон экен. Ошол атчан жүрөт анда, кашкатты минип алып. Ошол киши анан кетерде улак берем деп калыптыр. Анан эл чогултуп, улас чакыргандан кийин биз билбейбиз, анан турдук, койду эле, койду эле кадырдан. Кеп болупту десе, түшүп бардык. Барсак, адам тола, баягы чоңдорду анда отургузуп коюптур, обкомдо чоңдорду. Анан ошол жерде отуруп отурсак, эч ким бизди бияка киргизбейт да. Анан эмеден, мынау парпыдан бир раишибиз энтигип чыгып калды тердеп, ысык эле да. Анан желпишип, анан суу сээп алып келип, карап турсам, жонунда 9 деген номер бар экен көйнөгүндө. Ушуну пайлап калдым. Бир маалдан анан эс алгандан кийин: «Салам алейкум». «Алейкум». «Эми улакка киресизби, кирбейм эми», — деди. «Эмесе тор көйнөктү бербейсизби?» — дедим. «Болду, келип калдым», — деди, мени тааныйт экен деп бере койду. Көйнөктү кийип алып турсам, ошол Алыкул деген жээнин бала бир ат алып келди, ат жок да, «Мынаны мин тага», — деп. Анан минип, аны минип туруп кирейин деп кирсем, эми бошотуп берди. Адам деген эми кайнайт. Баягы улак торпокту ортосуна бөлүп таштаган экен, кабыргалар моундай эки жактан тартайып турат. Анан табакалды, бисмилла деп, анан кийин баягы желке жактан алдым. Көтөрүлө салып, ошого бир улакчы жетелеп алды, «Мына кайда?» — деп. Баш жагын алып барып «Ташта», — деди. Таштайын деп таштасам эле, бир палбан көтөрүп кетип атат. Шаар секирип аттан түшүп, минип калдым торпокту. Анан түшүп калды, түшүп калды. Ошол жакта карап туруп, Алиевдер сүрөткө алып койгон экен. Дароо милиция келип калды. Атты минтип чакырып атат да. Мен эмне бала болду дагы? Бир балага окшойм деп барсам, баары саламат көрүшүп, чекеден көрүшүп калды. Анан көрүшүп турса, бир маалда Алиев «Бияка бассын». Баргандан кийин колума тоголок мындай бумага берди. Мынаны берди, мындай. Анан жалыма 3 метр узундугу оролуп кызым берди. «Сорунуң», — деп. Анан дуба берип, бетимен өп, коюштан кирип, баягы алып туруп, анан басып барам, анан айттым улакчыны, палбанды: «Мынау эмне деген эми?» — деп, окуп көрүп, 7 күн бесплатно оокат ичет. Бала чака, анан мен эми бала чака менен жей белем. Ошол жерде турган 15-20 адамды жүргүлө дедим. Баргандан кийин Жалал Абадтагы базардагы Сооронбаевдин Столовай деген бала биринчи болду. Ошого кирип, түшүрүп, баарын колуна бердим, ташып, оокат ичип атышат. Дагы ошол айланганда бүтүргөндөн пивасы бар экен, аны ичип атышат. Анан бир маалда баягы кеч болуп калды, эми кетели эми, койгула. Турдукул экөөбүз кеттик. Кетип баратып, кечке кетип баратсак, аркабыздан чаап жетти. Бокошев деген зоотехник бар эле. Кайта кел деп атат, э, барбайм дедим. Каяка барам, кеч келгенде. Анан кете бердим, аркаман таң атай дагы жетти. Койчу таап койду, сени башка алып кетет экен деп. Мен айттым, мен бара албайм эми, койду балдар башка калат баары. Койду анан кийин жөнөтүп ийдим. Менден кийин бир күн өткөн экен, бирөө барып келди тең сурап. Анан мен кызым мен кала бердим. Анан бир маалда улагына ашып, булакка барып кирип калдык. Анан бир маалда эле ошол жерден Достор, мына карылыкка байланыштуу абам 90 жашында, мен суроолорду берип атам азыр, туура түшүнөсүңөр. Азыр мен бул абабыз өмүр бою эң мыкты аттарды минип жүргөн, мына бүгүнкү күнгө чейин ошол аттардын тукуму уланып келе жатат. Сары тор ат, чонток тор ат, тору кашка ат деген атактуу аттарды минген. Ошол аттар менен чапкан улактарын эскертип, өзүнө сурап атам. Бул эми эл оозунда айтылып жүргөн сөздөрдөн суроо берем мен. Анан абам эстешинче айтып атат, туура түшүнүп, карылык экен. Берген убактан улак чаап турабыз, челек аяк сайып атат да. Анан бир маалда жооп болоюн дегенде өңөрүп жөнөдү улакты, баскыла, бияка токтогула деп. Казак апарып, этегине барып туруп, ошого улак чапкан жерге барып сонун аласың, ага чейин таштасаң эчтеке жок деди. Анан осталып анан баягы торгашка эме өзүмдүн чонтокторум менен көтөрүп шат алып кеттим желкеден алып. Карматпай аяка бияка буруп, одоп элди көпчүлүк билесиң го. Осталып тосуп атат, болбой жетип анан апарып таштадым. Таштагандан кийин анан токтоту деди. Көпчүлүк мындай туруп 100 000 сомдук кагаз алып алыптыр. Токтогула деди. Мынау балам жалаң бирөөң тартсаң, ошодон силерге берейин мынуну деди. Эч ким дөң этпей атып, бергиле деп, тийбегиле деп аттап келип жетелетип колума берди. Мынау мен унчукпай алып кетесиң деди үйүңө. Соорун тайды, ат болуп калган экен. Анан алып жөнөп, мына о жогорку барсам, Сулайман ака деген балам жетип барып чаап, э. Жаналарың бул жолу биздеке десең болбойт. Эмне берем? Сооруңан берип кетти. Анан 5-6 сом пул бердим, анан ат тайды, өзүбүз алып кеттик тоого. Үйгө барган жаттык. Мынакей, достор, ушул Аманбай палбан абабыз менен катарлаш жүрүп, ага эне тутунуп, экөө ошо илгертен улак чапкан кезден бири бири менен өтө жакшы мамиледе болгон экен. Бүгүнкү күнгө чейин уланып, үй бүлөсү менен катташып турат. Бүгүн Анарбай палбан абабыз экөөнү дагы жолугуштурдук. Экөө өткөн кеткенден эстеп, аябай жакшы көрүшүп отурушту. Анан ушул жерде азыр мен Анарбай абабызга дагы суроо берем. Ушул Аманбай абамдын тору кашка атыны булар Казакстанга жүктөө барып чапкан экөө. Ошол окуяны сурайм, азыр айтып беришет. Барганбыз, мен, Капаш ака, мен, баарыбыз барганбыз да. Менде кара ат бар эди. Анан Өзбекстанда чоң улак болду. Улак болгондо ол бир көк атка ачты, уруп кетип баратат. Капаш ака кара атты бер деди, бердим. Анан берсем эле барып үзөңгө салам, баягы атты эгер менен жүрүп жыгылды ат. Баягы кара ат эгерине, улагы алып кетти. Кол чаба берди элдин баары андай кылып. Анан карап турсак эле, сорун беребиз деп калды. Сорун катараак бир нерсе, жаш баланын коляскасын берди, кичине акча берди, болду. Ошону менен 10 000 деп келе берди. Жанагы орок деген кыйынын жетелеп чыккан экенсиз го казактардын палбанын. Жете. Эстей аласызбы? Эстей алам аны. Ошону айтып бериңичи. Жетелеп чыктым. Ошондо тору кашка атты мингенсизби сиз? Мингенмин. Аманбай абамдын атын. Мингем. Эни баары жетелеп чыккам. Унчукпай калганы. Рахмат силерге, сиздин мына кара атка. А туура көбөйдү экен деди. Кайрадан агаган тураган. Айтарыңыз. Ашканда мен жетелегенмин да. Торго. Торго жетелеп чыгып таштаган мергенинен. Ошондой болгон. Мынакей, достор, Аманбай абабыздан дагы бир эки ооз эл оозунда жүргөн сөздөрдөн сурагым келип атат. Абабыздын эңишке чыгып, Өзбекстанга барып, мынтык утуп алган жерлерин да элдер айтып калат. Азыр ошону өзүнөн сурап атам. Балбан менен эме Арстанкул менен, ошо менен беш алтыбыз барганбыз, жетебиз. Ошол жерде улак чаап турабыз, ары сайган соонун алабыз. Ошондон бир маалда чогултуп, бизде кыйкырып калды: «Эңиш кылабыз», — деп. «Эңиш кылабыз», — деп десек, канча балбан турса, мени кармап калса болобу, кочкор балбан мына атка мин деп. Эй, ага түшүргөн адам экен, мен түшпөйм десем, болгон, түшүрүп койсо. Бир маалда баягы кара атка мингизип салганда эле мойнуман кучактады эңкейип эле. Мына өңөр болот экен деп коркуп турам. Эки мойнумду чыгып алдым. Кийин шарт мына билектеги тизгинди алып келип, эгерге шорап туруп эңкейтип айдап ийдим. Тоңкоюп алып кетсем болобу? Баягы түшүп алып, мен башка эңишем деп, баягы эңишпесин, эртең эңишесиң деп, кочкор балбанды түшүрүп койгон. Мынтык эмне дагы, пул сулдардын баары ала берет, мен албаймын. Анан таарынып калдым алардан. Эй, силер мен ону Арстанкулдарды салбайсыңбы, чоңдорун салбайсыңбы, менен саласыңбы? Сен атай салык, атай салып алып койсом, эмне болот мени деп. Анан жок, алып кеттим, кудайга шүгүр, ошентип наабымды алып келгенмин. Достор, бул Аманбай абабыз картайып калган кезинде, 72 жашында бир чоң сорунга таштаган деп калышат элдер. Мен азыр ошону сурайм, эстеп айтышынча айтып берет азыр. Эми 72 жашка чыкканда торпок менен ошо бир шырдам алып таштап келгенмин да. Ошодон анан канал, катта канал, алып эле суу аккан. Ошону таштап кетип, түшүрбөй өтүп кеттим да, элдин баары жакасы карап. Түшүрбөй алып кеттим анан торпокту. Тирик боюнча. Акыркы сорундарыңыз ошол болуп калдыбы, аба? Акыркы сорунум ошо болду. Ошол кайсы атта экениңизди эстей аласызбы? Торгаш ат. Тор атта, узун тор атта. Узун тор ат менен. Ошо акыркы улакта өзүмдүн атым менен, балдарым менен таштап келгенмин. Мына, достор, азыр бул абабыздын үйүнө жанакы Аби Казак деген дагы көп аттарына келип жүрчү. Ошол Казакстанга кеткен аттарыны эстеп айта аласызбы деп суроо берип атам. Азыр ошолорду эскеринче айтып өтөт. Алып келип, ат саткандан кийин Тилпенде досум бар эди, мугалим. Айтсам, айтат, ала элек, ар ким келип кет. Башчысына Мамадалы алып келип, ошо эмелерди, казактарды алып келип, мага менин атымды сатып берди да. Ошондон ошолор сатып берген. Ошо биз эмеге бергенбиз. Аты эми бир эле казак эле. Бир казак алып кетти ошо Качыдан келген Дакандын баласын. Ошону эми мен сатканмын элем. Мынакей, достор, бул Аманбай палбан абабыз илгертен аттын мыктысын минип келген. Мына бүгүнкү күнгө чейин ошол мыкты аттардын тукуму ушул үйдө уланып келе атат. Мен азыр ошол эски аттарынан баштап бүгүнкү аттарына чейин сурайм. Эстеп, эске алышынча айтып өтөт азыр. Баштайынбы? Айта бериңиз. Ачыдан өткөн Дакандын баласын алып, ошо Кенжеге алып бергенмин. Ошонун акырында чаап, ошону келгенден кийин казактар алып келип, ошону эми неме, казактарга алып келип сатып берген. Аби казакынын алып келип. Ошонун балдары бүгүнкү күнгө чейин барбы сизде? Балдардан бар дагы да. Бар, азыр бар, балдар багып жүрөт аны. Келип сатып, алып келип сатканда ошо балдары минип жүрөт, Кенже ат кылып. Ошону азыр эми чаап жүрөт минишип. Достор, карылык, эми абам 90 жашта. Мен азыр колдон келишинче силерге жооп алып бердим өзүнөн түз. Анан ошол бүгүнкү күндөгү жакшы аттар ушул. Үйдөн үзүлбөй келет, мен жакшы билем. Мына мен тең жаштарынан Ильязды, Ибини, анан Кенжекени жакшы тааныйм. Ибини жакшы билесиңер, командалык оюнда да мыктылыгын көрсөтүп жүрөт. Анан бүгүнкү, анан Акаш аке дагы аралашып, аламан улакты жакшы чаап жүрөт. Анан азыркы үйдө болгон аттарыны дагы тартып, силерге көрсөтүп өтөм. Анда эмесе бул Анарбай палбан абабыз, Аманбай палбан абамдар өз ара сүйлөшүп турсун. Мен абамдан бата сурап, анан эшикке чыгып, силерге аттарын тартып көргөзүп берем. Кудай барака пайыз берсин, өмүр сукуна бара болсун, өмүр узак болсун, жайык болсун, ушу балдар өнүгүп өсүп берсин. Өзүңө баары балдарың жакшы болуп, болакчы болуп, ойноп күлүп, ушуларга баш барып жүргөнгө насип кылсын. Аллаху акбар. Ден соолук. Баракалла, рахмат. Бүгүн ушундай бүгүнкү күндү уюштуруп бергендерге чоң рахмат айтам. Ушул абамды издеп, мен сураштырып, балдарына байланышып, абам менен жолуктургула дедим эле. Бүгүн мындай кылып. Эмне болду, улактар болдубу? Мынакей, достор, элдин оозунда жүргөн ушул Аманбай палбан абабыздын жакшы аттарынын бүгүнкү күндөгү аттары, тээ сайыз кезинен бүгүнкү күнгө чейинки жакшы аттардын уругу уланып келе жатат. Мен азыр ушул аттар жөнүндө Аманбай палбан абабыздын баласы Акаш акеден сурадым, тааныштырып бериң деп. Акаш аке дагы аттуу баштуу эл аралап жүргөн бир жакшы агаларыбыздын бири. Акаш аке, ассалому алейкум. Алейкум салам. Мынакей, ушул бүгүнкү күндөгү аттарыңызды бир катар тааныштырып өтсөңүз. Ушул бул Караттын уруктары, Айбүбү казак алып кеткен балдары. Караттын. Булардын атасын алып кеткен, э? Атасын алып кеткен. Дакан, Дакан. Булардын түбү каерге барып такалат, түбү? Түбү ачыга барып такалат. Дакандын уругунан келген аттар. Келген ачы. Өзү биелердин балдары бу. Ушуну минип ат кылып, балдарын чаап жүрөбүз улакка. Бунуңуздун азыр ушунун жашы канчада? 3 асы. Бул ошол эле өзүңүздүн үйүрдөн, ошо өзүңүздүн бээлер. Биелер тууган, өзүбүздүкү. Жакшы экен, Акаш аке. Анда эмесе кийинки атыңызды дагы. Экинчи атым. Төрт асы болду, Дакан уруктары. Ушу улакка чаап жүрөбүз ушуну. Ушу. Бул да өзүңүздүн үйүрдөн? Өзүнүн үйүрдөн, биелерден чыккан балдары бул. Жакшы экен, жакшы экен. Үчүнчү ат? Үчүнчү ат булам ушу Дакандын уруктары, булам ушу биздин аттын балдары баардыгы. Бунун жашы кандай, ага? Бунун жашы төрт асыйбы? Төрт асы. Үч асы. Үч асы. Бул деле ошол? Ошо өзүбүздүн, жок, бул досумдун аты бул. Сатылык. Ким деген бул? Ким деген? Булар өзүбүздүн аттын уруктары. Досуна берген ушу Дакандын уруктары. Өзү укам таптап берип атат бул атты. Ошо досуна. Жакшы экен, аба. Анда эмесе төртүнчү атыңызга өтөлү. Булам Дакандын уруктары. Өзүбүздүн биелерден чыккан кулундар биринде ошону чаап, Кенже экөөнүн аты бул. Бул беш асы болду да. Алты асы. Буну биз дагы көрүп жүрөбүз, улактарга Кенжеге минип барып чаап жүрөт. Жакшы, ошо баары өзүбүздүн биелерден чыккан уруктар баары ушулар. Атаңыз ошо илгертен жакшы аттарды минген дейт аксакалдар. Мурунтан жакшы аттарды минип, бизге мингизип атат мына жакшы аттарды. Бүгүнкү күнгө чейин улап, сиздер дагы аракет кылып, ушул аттардын уругун үзбөй келе атат экенсиздер. Уругун үзбөй келе атабыз. Ушу биелерге коюп, эме кылып, кулун алып, ушуларды тарбия кылып өстүрүп келе атабыз. Достор, мынакей, Аманбай палбан абабыздын эң кенже баласы ушул үйдө туруп, ушул аттарды таптаган, ушул аттарды күнүгө карап баккан кенже агабыздын жанында турабыз. Кенже ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Мен сизге мындай суроо бергим келип турат. Ушул Аманбай абабыз эми Орто Азиянын белгилүү палбандарынын бири болгон. Ушу бүгүнкү күндө абамы тарткан улакчылар ушул үй бүлөдөн чыктыбы? Туура айтасың. Эми бизде ушу атамы тартып, ушу үйдөн бир Акаш деп коет, өзү Мамат Касым аты. Ошол акабыз чаап жүрдү. Ушу атам аркасынан улап торгашка атты, ошо акам чапты. Атам акырында чаап аткан аттарды Абий казак алып кеткен. Ошолорду чаап жүрүп, акам жакшы эле ийгиликтерге жеткизди. Анан биз эми шаарда жүрүп, аяк буякта жүрүп, биз улак көп аралашып чаппадык. Эми мен эми ушу. Атамдын кесиби экен ушу аттарды кармап, ошо дакан деген урукту акырында мен ошо атам ачыдан алып берген. Ошону кичине чаап калдым. Ошону чаап жүрүп, анан ошонун балдарын мынтип таптап, ат кылып, ушинтип мен өзүм бээлериме коюп, ошо дакан 4 жыл, 5 жыл алып жүрдүм. Анан 16га чыкканда ошо Аби Казак аны дагы келип алып кетти. Казакстанга? Казакстанга, ооба. Ошол келип алып кетти, бизден эки ат алды. Анан эми ошентип мынау аттарын, балдарын. Ошол аттардын уруктары да мына турган бүт? Бүт ошо мынау ошол аты өзүм бээлерим, ошо өзүм алгам да. Эми ал каратты алганда ошо үйүргө коюп алып жүрдүм 4 жыл, 5 жыл. Буларды жакын кулунунан кулагын сыгып, Мурун тумшугун сыгып, чоңойтуп, ооба. Сиз өзүңүз дагы бир катар маалымат айтып өтүңүзчү ушул аттардан. Мына, мисалы, мына атыңыз. Бул атым ошо өзүмдүн бээмдин балдары, ошо дакандын баласы, ошо Казакстан кардында калган балдары да. Эми бул азыр үч асый болуп калды, кудайга шүгүр. Ошо багып, таптап алып жүрөм. Ошо неме кылып чаап, ошо атамдын эмесин эми чаап албасак, ошо аттар, жакшы аттарды үзбөй жүрөбүз, кудай кааласа, ошо үзбөй. Бул акама берген, буну мен өзүм бээмдин балдарынан акам алып, ошо ат кылып, бул төрт асый Кайсыл болду. акеңизде бул? Бул Акаш акамда. Ошол Акаш акам алып, буну чаап жүрөт. Баары жакшы ат, жаман ат эмес, кудайга шүгүр. Ошо жакшы ат кылып, анан буну досума бергем. Сатылык Азат деген досум, Сарат, ошол алып чаап, ошол эме болуп, бул дагы үч асый. Буну алып чаап жүрүп, бул хам жакшы ат. Бул Дакан. Таптап даярдап берет экенсиз? Менин досума, ооба, кичине мына улактар болгучаң досум өзүң таптап берчи деп мага алып келип берди. Мен өзүм таптап даярдап берем, кудай кааласа. Анан наркы мал Дайым өзүңүз минип жүрсүз? Өзү легендарлуу деп койсо деле болот эми, ошолордун катарында, ооба. Ол алты асый болуп калды, кудайга шүгүр. Аны дагы чаап жүрөм. Мына былтыркы чоң улак болду, мынау Казакстан, Өзбекстан келип, мынау ак тоокто ошондо Жоомарт, ошондо бергенде Кочон ака палбан, Кочон Чаңгеттеги, ошонун укасы Бака ажы палбан, ошол чаап бир төөгө таштады. Мен да көргөм ошол улактарын. Ошол атым ал боз ат, өзүмдүн бээлерим, балдар ал деле. Бул деле? Ооба. Бунун жашы? Алты асый болду, алты асый болду, ооба, алты асый болду. Ошентип ошо ата кесибин кылып жүрөбүз эми биз дагы колдон келишинче. Жакшы экен, жакшы. Ушу эми ушу балдарыбыз чабар, кудай кааласа. Кудай буюрса. Кудай буюрса, ооба. Анан дагы сизге бир суроо да. Сизде дагы бир өтө жакшы кылданган, илгертен келаткан жакшы үйүр бээлер бар дейт. Кулундарынан сүйлөшсөк болобу? Бүгүнкү күндө кайсыл атты койдуңуз, кайсыл кулундар? Мына ушул атымы койдум, ошо дакандын уругу деп. Буну сат дегендер көп болду, Бишкектен келишти, анан өзүбүздө бул жерде деле сурагандар болду. Анан сатпадым, урук алайын деп, ошо даканын саткандан кийинчи. Азыр ушунун эркек кулундарынан канча бар? Эркек кулундарынан үчөө, төртөө бар эле, бир экөөнү сатып бердим. Анан бир экөөнү өзүм алып жүрөм. Сыр болбосо, канчадан сатканыңызды айта албайсызбы? Эми Сыр болсо, айтпай эле коюңуз. Жок, сыры жок эле. Эми аны эл деле, журт деле билет. Могу өзүмдүн кошуна колоңум деле алып атат мунун балдарын. 1000 доллардан сатып атам. Жакшы экен, биз деле ошондой уккан, ошон үчүн сурадым. Ооба. Кенже аке, сизге чоң рахмат. Мына бүгүнкү күндү уюштуруп, мени абам менен жолуктурдуңуз, өтө жакшы иштер болду. Анда эмесе азыркы сөздү Шанаң акеден берип, андан дагы бир эки ооз сөз уксам, кандай дейсиз? Сага дагы рахмат, ушундай палбандарды чыгарып, өчпөсүн деп чыгарып, жылдыздарды көрсөтүп жүргөнүңө. Иштериңе ийгилик, укам. Сен дагы дайым ушундай иштериң алдыга жүрүшүп, оомат берсин кудай, э. Мынакей, достор, ошол Аманбай палбан абабыздын дагы бир баласы Шанаң аке. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Шанаң аке, ошол абам жөнүндө өткөн кеткен окуялардан бир эки эскерип өтсөңүз. Биз эми атам чаап жүргөндө эс тартып калган балдар элекпиз. Атам улак чапканда булар азыркыдай портерге жүктөбөйт болчу, атчан кетишет эле. Буягы Базар Коргон, каягы Таш Көмүргө чейин барышат болчу, буягы тоо тарапка. Булар бир кеткенде бир 10 күн, 10 күн түнөп чабышат болчу. 10 күн атам качан келет деп биз күтөт болчук. Атам соорун алып келгенде, биз соорунуна жүгүрөт болчук. Телевизор таштап келди атам, көп тай таштап келди, кой таштап келди. Атам ушундай жакшы чапкан балбан адам эле. Анан биз ушу балдары, мына балдары деле ошо биз мына 50-60ка барып калдык. Кудай кааласа, ошо бул атамдын азыр кичинекей эле эме кылып, эми өзүбүзчө эле баардыгын чогултпай эле, кичине эле мини кылып эле эме кылдык. Чогулуп, ушул жердеги балдар эле жакын, көп балдар аяк биякта. Чогулса батпай калат бу жерге. Чогулса бу жерге батпай калат. Небере чеберелери көп, атамдын чеберелери көп. Ушундай болуп, эми атамдай болуп улак чапканыбыз арабызда анча мынчасы бар. Эми биз го чаппадык, бирок атанын кесиби экен, атанын кандан калганбы, атты үзбөй таппайбыз, кармайбыз, барып турабыз ушу прям. Рахмат, рахмат, аке, сизге анда дагы. Анан ушу силерге эми рахмат, балдар, ушунчалык келип, ушу атамды эскерип, угуп, балбан бар экен деп тартканыңарга чоң рахмат силерге. Ушу эскерип, ушу бир бул деле болсо историяда калат да, эми кийинки келечек көрөт буну. Мындай адамдар кемде кем болот да, эми мындай палбан адамдар. Туура. Рахмат балдарга. Рахмат силерге дагы. Мынакей, достор, ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайын деп турам. Ушундай арабызда болгон атактуу адамдарды биздин жаштарыбыз дагы биле жүрсүн. Булар Кыргызстандын аймагын гана эмес, бүткүл Орто Азияны кыдырып, кыргыздын улуттук ат оюндарын даңазалап, кыргыздын палбандарына намысын талашып жүргөн адамдар. Анда эмесе биз менен чогуу болгула, достор. Кыргыздын атактуу адамдарыны, палбандарыны, аргымактарыны чыгарганды улантабыз. Анан эшке Кудай барака пайыз берсин, ишке жаган ынтымак ырыс берсин. Жумуңар кабыл болсун. Аллаху акбар. Анарбай аке. Жакшы болуп жүрсүн. Амин. Амин. Ушу акам менен атама өмүр берсин, Анарбай акеге тынч болушун дайым, бала чакасынын озурун көрсүн, тынч болуп, баарын тойлорун. Эми катташып жүрө. Рахмат, үлкен.